Кыямат күнү ушу саябан кылгын, Алла. Өзүң кабыл кылгын, кемчиликтерибиз болсо кечиргин, Алла. Ар бир амалдарды ушу, Аллахым, сен гана ыраазы үчүн кылышка өзүң тоопик бергин, Алла. Алхамдулиллахи роббил аламин. Раббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина. Бул заман чындыгында келип кетчү конокпуз. Бүгүн барда өлүп кетсе жомокпуз. Аз өмүрдүн бир кадырын билгенде, бул дүйнөнү гүлдөп ороп коймокпуз. Бул жашоодо кадырлашып калалы, биз пендеге урмат сыйды кылалы. Кел, замандаш, жакшы сөздү аянбай, кыска өмүрдү биз узартып алалы. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Ушул сиздер менен биздин мына 1980-жылкы балдардын ушул жерде башыбыз биригип, жүзгө түшүп отурганыбызга биринчиден Аллах Таалага шүгүрлөрдү жана мактоолорду айтайын да. Урматтуу достор, бүгүнкү жолукканыбыздын себеби 80-жылкылардан биз эми ушу бизде бир ой келди, ушу баардыгыбыз бир чогулуп, бир таанышуу кечесин өткүзүп, Кудай кааласа, мындан нары дагы бир кандай бир ойлору барбы, шеринелер кылабызбы, бир оюндар болот, ошол максатта бир жолугушуп таанышайлы деген максат менен мына чогулуп отурабыз. Куш келипсиңер, достор. Азыр эми кичине сүртүп атырмын. Анан ар бир район, ар бир жыл эме жылдын ар бир район өзүнчө чыгып таанышуу кечесин өткүзөбүз, биз менен таанышабыз. Жазылбай калган районбу, шаарбы, жазылып коесуңар. Ошо Кудай кааласа, бүгүнкү кечени ачык деп жарыялайбыз, достор. Рахмат. Келиңиздер, анда эмесе сөздү көбөйтпөстөн, алыскы жактан келген Чаткал районунан Садыр аке баштаган жамаатыңыздар менен келиңиздер, сөз кезегине чыгып берсеңиздер. Чаткалдын тоосун ашканда мен чар булут каптап аспанда, чачыма сылап ойготтуң сен чатырда уктап жатканда, чатырда уктап, чатырда уктап, чатырда уктап жатканда мен жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Келиңиздер, рахмат. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү кеченин катышуучулары, 80-жылы туулган менин досторум, баарыңарга Чаткал районунун атынан, Чаткал элинин атынан, Чаткалда туулуп өскөн 80-жылкы туулган жигиттердин атынан баарыңарга жалпы салам айтам. Биринчиден, мына бүгүн Кудай насип эткен экен. Ушул биздин таш көмүрлүк досторубузга, ушул уюштуруучу топко Аллахым пикир салган экен. Ушул 80-жылы туулган жигиттердин башын бириктирип, таанышайлы деп, биринчиден ушул уюштуруу топко терең ыраазычылык билдиребиз. Эми капа этпесеңер, биринчи сөз башын бизге бердиңер, чоң рахмат. Мен сунуш кылат элем досторго. Ар бирибиз чыгып сүйлөгөндө кенен таанышыш үчүн атыбызды, районубузду, айылыбызды айтып, өзүбүздү тааныштырып алайлы да. Кандай дейсиздер? Анан биздин кааларыбыз ар дайым ушул ортодо ынтымак болсун, достук болсун, талашканыбыз сый болсун, достор. Кудай кааласа, мына чаткалдык достордун атынан дагы эмнелерди айтып кетем. Бул эки тоо көрүшпөйт, эки адам көрүшөт демекчи. Ар кимибиз, мисалы, алдыда мына 42 жашка чыгып отурабыз. Кудай билет, куда болуп катташабызбы? Чаткал районуна иштер менен барып калсаңыздар, ар дайым биздин, Кудай кааласа, мына группабыз ачылса керек. Телефонго кайрылып, бизге кайрыласыздар. Может, бул ынтымактын пайдасы бизге чоң деп ойлойм. Мисалы, ушул эле таш көмүрдө отуруп, Чаткалда бир документация ишиби, башка ишпи болсо дагы, бири бирибизге жардам берип, машина менен, техника менен барсак, жолдо калсак, ушул эле группага, 80 жылдар группасына кайрылып, ошол эле жолдо калган досту кайра конокко узатып бергенге пайдасы тиет дейм да. Ошон үчүн ар дайым биздин Чаткал районунун жигиттеринин эшиги ачык сиздер үчүн. Чаткалга барсаңыздар, ойноп барасыздарбы, иштер менен барасыңарбы, бизге сөзсүз кайрылып, Чаткалга келип кеткениңер жөнүндө маалымат берип турула дейм. Өтө кубанычтамын. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кыска сүйлөйлү. Мына Чаткалдан Чаткал өрөөнү болобуз. Наркы зона, берки зона, жалпы ушул жигиттербиз. Буларга да сөздү берейин. Азыр мына Алай достор. Салам алейкум, урматтуу жердештер, урматтуу классташтар. Мына жогоруда Сабыр досубуз аябай жакшы максаттарды айтып кетти. Чынында ушул таш көмүрлүк биздин классташтарга терең ыраазычылык билдиребиз. Аябай бир жакшы жөрөлгө баштап отурат да. Себеби биз баягы 80-жылкылар деп айтып атабыз. Бунун өзгөчөлүгү бар. Мына бизди Кудай кошкон классташпыз. Кудай бир жылда ушул баарыбызды жарык дүйнөгө алып келди. Андан кийин ар кимибиз экиден, үчтөн университетти бүттүк. Ал жакта группалаш, курсташтардын орду башка. Бирок баягы 80-жылы төрөлүп, ушул бир жылкылар болуп, классташ болгондун бул мааниси дагы, бул мазмуну да жогору да. Ошондуктан мен дагы ушул уюштуруучуларга, баардык ошол Аксы, Ала Бука, Таш Көмүр, ушул баардык биздин классташтарга ушул ыраазычылык билдирем. Иштер ийгиликтүү болсун. Азыркы мынабул заманда көрүп атасыздар, ынтымакта, биримдикте, бири бирибизди колдоп болгон кезде, жардам берип, бири бирибизди сыйлап, урматтап жашасак, баарыбызга жакшы болот. Ошондуктан мен дагы ушул жөрөлгөнү колдоп, биз мына Бишкектен келдик, үч төрт дос атайын ушул биздин классташтар 80-жылкылар чогулуп атат экен деп. Ушул жөрөлгөнүбүз көпкө улансын, бири бирибизди сыйлап, урматтап, кийин мындай очереттешип, бири бирибизди районубуз менен тааныштырып, айылдарыбыз менен тааныштырып, иши кылса, ошондой бир жакшы жөрөлгө болушуна мен чын жүрөктөн биз баарыбыз тилектешпиз. Дагы бир жолу баарыңыздарга ден соолук, аманчылык, иштериңиздерге ийгилик каалайм. Ушул мамилебиз, достугубуз түбөлүктүү болсун, өлкөдө тынчтык, ынтымак болсун. Рахмат. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү мына жолугушуудун, 80-жылкынын жолугушууна келген классташтар, достор, азыр мына досторум айтып кеткендей, баары ушу 80-жылы баягы. Олимпиада деп 38-жылы ошол жылы төрөлгөнбүз. Олимпийцтер да көбүнчөсү баардыгычы. Ошого баардыгыбыз мына ынтымакта болуп, бул кечени уюштургандарга биринчи ыраазычылык каалайбыз. Ар дайым ушундай кечелерди уюштуруп, мындан башка эми тойбу, башка убакытпы дегенде, ошондой жөрөлгөлөрдү дагы уюштуруучулар менен кошо сүйлөшүп, кеңешип, баардыгыбыз ар дайым биримдикте бололу. Мен Чаткал районуна караштуу Шакафтар шаарчасынын тургуну болом. Атым Калыйнур Эргешов. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу 80-жылкы классташтар, баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Ушул баягы уюштуруу тобуна терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Чаткал районунун атынан, 80-жылдардын атынан жакшы мындай жөрөлгө башталыптыр, ынтымак. Дайым ушул ынтымагыбыз эч убакта ыдырабасын. Биримдикте, ынтымакта жүрө берели. Баарыңыздарга ден соолук, самый главный ден соолук баарыңыздарга. Ар дайым ушул 80-жылкылар, мына Жалал область боюнча окшойт бул жерде, ушул баардык областтын жигиттерине, баарына терең ыраазычылык. Биз дагы өзүбүздүн районубузда, Чаткалга, Кудай буюрса, сиздерди да тааныштырып, өзүбүздүн райондун айылдарды тааныштырып, Кудай буюрса, насип буйруган күнү биз жакта да болосуздар. Терең ыраазычылык болот Таш Көмүр 80-жылкы классташтарыбызга. Чоң рахмат ушул неме кылганыңыздарга. Ошол мен да кааларым, баарыңыздарга ден соолук, самый главный ден соолуктар чың болот. Чоң рахмат. Атыңыз Канатбек дейт. Чоң рахмат. Келиңиздер, андан эмесе орундуктардан орун алыңыздар. Кийинки Саламатсыздарбы? Бүгүнкү жолугушуунун коноктору, баардыгыңыздарды куш келипсиздер деп. Мен ушу Таш Көмүрлүк болом, атым Эрназар. Анан бүгүнкү мына жолугушуп аткан жолугушуубуздун дагы бирден бир айтып, көрсөтүп, бир сүйлөп өтүп кетейин деген бир оюбузду дагы Аттөлөр досум айтып койчу деп калды, ошону айтып коеюн деп атабыз да. Бул жерде мына Кара Көл келди, Ала Бука, Аксы, Чаткал, Шамалды Сай, Таш Көмүр, Аксынын бүт айыл өкмөттөрү, Ак Жол айыл өкмөтүнөн тиги Кош Төбө, Кара Суу, Кара Жыгач, Сыны баардыгы келишти да. Анан кийин биз эми ойлогонубуз, чогултканыбыз ушул. Мындан ары дагы ушундай жакшы кечелерди уюштурсакпы, оюн зоок турнирлерди уюштуруп турсакпы, мындай жалаң эле чай ичип, азыр возрастта келип калдык, кичине ден соолукту да карап, может, спорт менен кызыккандар болсо, шахматтан турнир кылсакпы, же бокстан кылабызбы. Анан кийин мына баарыбызга эле көбүнчө мына Аксыдан Чаткал, Ала Букалар эми волейболдон бербейт. Анан биз Таш Көмүрлүктөр жокпуз волейболгочу. Анан улак ойнойлу десеңер да, биз пас болобуз. Бизге ушу мындай более европейский оюндар болсо эле, футбол ойноп турайлы. Анан өзүңөрдүн оюңарды айткыла. Кимде кандай сунуштар болот? Кечегиде ар ким айтып атты эле, баардыгыбыз ортодон чогулуп, мындай бир жерге бир жылда бир жолугушуп турайлы, же кандай кылайлы депчи. Ошол сунуштарды айтып, ар бир айыл өкмөт, анан кийин район район кылып бөлүнүп албагыла. Ала Бука десе 8 район тең бирден чыгып албас, бир чыгып албастан, ар бир айыл өкмөт Көк Таш, Көк Серек, Шакафты, тиги Сумсар өзүнчө чыгып сүйлөп, немелер тааныштырып өзүңөрдүчү, шашпайлы эми убакыт кенен. Бул жерде азыр 4 эле район өзүнчө. Таш Көмүр шаар менен Кара Көл шаар 3 район. Ошол андан кийинки сөздү тамада өзүң алып бара бересиң эми. Келиңиздер. Кийинки сөз кезеги Ала Бука районунан Алмаз аке, Айбек аке, жааматыңыздар менен келиңиздер. Сөз кезеги сиздерге болсун. Алейкум, урматтуу 80-жылкылар. Баардыгыңарга Ала-Бука районунан салам. Биринчиден, ушул уюштуруу тобуна биринчиден рахмат. Мен Ала-Бука районунан, атым Самарбек. Баардыгына рахмат. Ушул Ташкент 80-жылкыларына рахмат. Ушул досумдун баардыгыңызга иштерге ийгилик. Будан кийинки ушул 80-жылкы Жалал-Абадский область эмес, республикалык деңгээлге чыгарганга Кудай кааласа аракет кылайлы. Рахмат сиздерге, иштериңизге ийгилик. Ассаламу алейкум, 80-жылкы балдар, уюштуруп аткан балдарга рахмат. Дайыма ушу аркасын улантып кетейин ушундай нерселерди. Биз Ала-Бука районунун Көк Таш айылынан болобуз. Атым Колдоев Багымбек. Дайыма биримдиги деп бердим. Рахмат. Ассаламу алейкум, 80-жылкы балдар. Менин атым Алмаз, Ала-Бука районунун биринчи айылынан болом. Мына бүгүн Ташкөрмөндүн 80-жылкы балдар жакшы ой, жакшы тилекте, жакшы жумаларды баштапты. Ала-Бука биринчи ай Ала-Бука районунан калган балдардын атынан салам. Дайым ушундай жакшы ой берип атат. Ассаламу алейкум. Урматтуу бүгүнкү чогулуштун, жыйналыштын катышуучулары, 1980-жылкы төрөлгөн жигиттер, биринчиден ушул чогулушту, жыйналышты уюштуруп аткан Ташкент туугандарга чоңдон чоң ыраазычылык билдиребиз. Өтө бир жакшы инициативаны көтөрүп чыгышыптыр да туугандарчы, Ташкенттик достор. Аллах ыраазы болсун. Бул чогулушубуздун өзү башталышы бир жакшы болуп атыр да. Эми будан кийинки нерсени Кудай кааласа, иншалла, сүйлөшсөк, баардыгыбыз ушул жерден бир башыбызды бириктирип, ар бир район, шаар, айыл өкмөттөр биригип алып туруп, эми бир дальнейший алып кете турган нерселерди эми уюштурушубуз керек да. Жанагы айткандай, спортивный кандай бир турнирлерди уюштурабызбы, дагы бир соопчулук, жакшы бир иштерди уюштурабызбы, бир фонд уюштуруп коебузбу, ошондой нерселерди Кудай кааласа, иншалла, дальнейший алып кеткенде Кудай кааласа аракет кылсак деген биздин өзүбүздүн да чоң тилектерибиз бар. Өзүбүз Ала-Бука районунун Кош-Терек айылынан болобуз, Узак Балкабылов айылынан болобуз, атыбыз Нуралы. Чоңдон чоң ыраазычылык билдиребиз уюштуруучуларга. Аллахым ыраазы болсун арыбыздардан. Ассаламу алейкум. Биз Ала-Букадан, атым Эргеш. Мына бүгүнкү жанагы эмне демекчи, что-то 80-дер пассивный болуп атыр да. Кел бир күлүп койгулачы, кол чабуулар менен. Бүгүнкү ушул нерсени себеби болуп аткан балага атасына рахмат. Ушул нерселерди улантып кете турган мына биз артында туруп Кудай буйруса. Бирөөгө бир себеп дейт го. Ошонун катарында ушул нерсени келгиле. Бул жерде, возможно, бүт эле 80-дер да. Ошол 80-дер. 81-лер болуп, паспортуңарды көрсөтпөй, жакшылык болсун. Ушул нерсени уюштурган балага Алла ыраазы болсун. Үйүнө кут кетпей, жүрөгүндө чоктору көбөйө берсин. Ар качан мына биз тарапка өтүңүздөр, башка нерсе болсун. Бул нерсени эми Кудай буйруса, анан жанагы жабык стол катары карайбыз да буйруса, жанагы айтмакчы. Баарыбызга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ар качан жолуккан жерибиз сый болсун, сыйды дагы талашпаган жакшы адамдардын катары биз болоюн. Ар бириңиздерге, ар бириңизге жараткан берген нерсени баардыгын ушу баардыгыбызга буйруп насип эткен нерселерден болсун. Көп сүйлөп койсом кечирип койгула атат. Мен бир кол чабууларымды. Болду окшойт сүйлөө. Мындай кылсак да, ошончо таштап койбош керек нерсеничи. Ошончо таштап койбостон, конкретно сүйлөшүп, как шерна сыяктуу кылып туруп, Таш-Көмүрлүк туугандар уюштуруп өткүзүп берди. Эндигисин биз келе, может, же болбосо акчага берсе, барып алып кетсек, алып кетип, сиздерди да чакырып, ушинтип меймандап, калган канчалаган азыр балдар келе албай калды, көп эле балдар келе албай калды. Чоңураак куруп түзсөк, ошол менен анан, кудай кааласа, бир 80-жылкылардын бир чоң бир фондун уюштуруп койсок да болот да. Чоң, өтө жакшы нерсе болот бул нерсечи. Ошого ошончо таштап койбойлу эмичи, таштап койбостон алып кетейли, алып кетейли. Кайсыл район даярбыз десе, алып кетейли дагы, ар айдабы, может, где-то 3 айдабы келишип, сүйлөшүп туруп, ушул нерсени өткүзүп, башыбызды бириктирип, бир сүйлөшүп турсак, иншалла, жакшы болот эле, туугандар, э. Биздин айыл өкмөт даяр экен, иншалла, мына кыздар даяр. Кол бергенде биз өзүбүз колдойбуз. Келиңиздер анда эмесе. Ынтымагыңыздар өчпөсүн, орундуктардан орун алыңыздар анда эмесе. Башыңыздардан ак калпак түшпөсүн. Ар бириңиздерде үй бүлөңүздөргө тынччылык, бактылуулук болсун. Мына ушундай алдыңыздарга жакшы бир чыгарма тартып урайлы. Маданияттын мыктысы Бакыт Жолушбаев абабызды чакырайын, жагымдуу жакшы бир чыгармасын жаратып берсин келиңиз. Қарасам көздөр кадала, жүрөктү койдум жарала, каректин баты ичинде жан дүйнөм кетсе марала, кирпиктин кирип ичине, эй, дүйнөмдү кетсе марала. Көңүлдүү кеч кылабыз. Рахмат. Келиңиздер, сөз кезегин анда эмесе улантсак. Айыл Алплатун айыл аймагынан Айбек эке баштаган жааматты сөз кезегине чакырабыз. Келиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу 80-жылкы достор. Айыл өкмөтүнүн 80-жылкы балдарынын атынан бүгүнкү кечени уюштуруп турган Ташкөмүр шаарынын 80-жылдык балдарына терең ыраазычылык билдиребиз жана сиздер менен таанышып атканыбызга сыймыктанабыз. Бүгүнкү ушул күндө майрамга, Ак калпак күнүнө карата дагы өткүзүп атканына баардыгыңардын Ак калпак күнүңөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Менин атым Данияр, авлетим айыл өкмөтүнөн. Сөзүмө кошулам. Баардыгыңардын үй-бүлөңүздөргө менин атым Улан. Ассалому алейкум. Урматтуу 80-жылкы балдар. Тока. Биз Авлетим айыл өкмөтүнөн келдик. Ушу Ташкөмүр шаарчасынын балдарына рахмат. Баарыбыздын башыбызды бириктирип, ушунча адамга чай берип, сыйлап атасыңар, рахмат. Не дейт элек, иштериңерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, ушу ар дайым аман болойлу, каерде болсо ушу саламдашып, жакыныраак кармап, жакыныраак. Ушу ар дайым жакшылыктарга жолугуша берейин. Рахмат сиздерге. Менин атым Айбек. Өзүм таанышып. Биз Авлеттин айыл өкмөтүнөн келдик. Авлеттин айылынан болобуз. Менин атым Асыл. Чоң рахмат. Келиңиздер, орундуктардан орун алыңыздар. Ынтымагыңыздар эч убакта үзбөсүн дейм. Кийинки сөзгө чыгуучу Жергетал айыл аймагынан Мелиз аке, Асылбек аке баштаган жааматыңыздар менен келип бериңиздер. Рахмат, келиңиздер. Ассалому алейкум. Кеченин күбөлөрү, кандай айтабыз, классташтар, курдаштар, 80-жылкылар, мынакей баарыбыздын башыбызды бириктирип, мынакей Ташкөмүрлүк классташтар, курдаштар. Ушуларга рахмат. Дагы эмне дейбиз? Буга чейин бизден улууларды көрүп жүрдүк да, суктанып, жакшы ушундай аксы боюнча катташат экен. Ысык суук мааракелерине катышып жүрүп, кызмат кылып дегендей. Анан кийин азыр мына таанышуу кечеси кылган экен. Ушул кечени улантышыбыз керек да, негизи. Улантайлык деген ниетте катышайлык, кийибизге тиет, мындан ары эми Кудай буюрса канча өмүр бар, Кудайдын буйруганын көрөбүз. Ошого чейин катышып, жакшы ынтымакта, анан кийин баарыбыз бири-бирибиздин аттарыбызды эстеп кала албасак дагы, жолдо белде көрүшкөндө, той топурда бири-бирибизди жүзүбүздөн таанышып дегендей, ушу Ташкөмүрлүк классташтарга рахмат. Анан топ деле уюшуп атыр, топтон эми топко кээ бир кызыккандар келет экенбиз, кызыкпагандар келбей калышып атат да. Анан ушундай кечелерди 6 айда бир аз дагы сүйлөшөбүз. Бизге очередь тийсе өткөнгө даярбыз, Кудай кааласа. Бар болойлук, бир болойлук ушу 80дер. Анан биз эми катуу тийсе капа болбогула, биздин айылдыктар өзүбүздүн классташтар маймылдар деп эле группа чогулганбыз да. Маймылдар депчи, чынын айтыш керек да. Анан бул маймылдар уялыш кереги жок, туурабы? Ошосуңары рахмат ушу Ташкөмүрлүк нелерге, курдаштарга, классташтарга. Ден соолукта болойлук, бар болойлук, дайым ушу көрүшкөн жерибиз жакшылыктар, ушундай тойлор болсун, жыл боюда учурашайлык, туугандар. Менин атым Чыныбек, Жергеталдан. Анан биздин айыл өкмөтү Жергетал, Капчыгай, Бозбек. Үч айыл өкмөттөн турабыз, бир айыл өкмөткө карап 100 миң эле, туура түшүнөсүңөр. Ошо жакшылык каалайбыз. Дайым ушу жыл айында тойлордо көрүшө берелик. Туугандар, достор, Биле бекен мен ырдаганым? Жок, жок. Тектири, тектири, тектири саз, тебиши ойной төрдө каз. Тең тушту, тең туш сагынса, тегерене, тепене көздөн жаш. Кайласыңар, курбу кыздар, тең туш балдар кайдалар? Өзүңөрдү эстегенде тегерене көздөн жаш. Келгилечи жолугууга, көңүл ачып олтурууга, курбулар мансыз деле өмүр ай. Курбулар өмүр азай. Курбу, курбу, курбу саз, кубушу ойной төрдө каз. Курбуну курбу сагынса, куюлат экен эй көздөн жаш. Эй, курбулар өмүр азай. Келиңиздер, анда эмесе кийинки сөз кезегине чыгуучу Сыны айыл аймагынан Бакыт аке, Беки аке баштаган жамаатыңыздар менен келип бериңиздер анда эмесе. Келиңиздер, Кара-Жыгач айыл өкмөтүнөн Сыны айыл аймагы, Кызыл Туу, Сары Челек айыл аймагы барыңыздарды чакырайлы, келиңиздер. Жакыныраак. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү ынтымак кечеди, таанышуу кечедин коноктору, 1980-жылы туулган классташтар. Биз Кара-Жыгач айыл өкмөтү 1980-жылы туулган. Кара-Жыгач айыл өкмөтүндө Кара-Жыгачтын өзүнүн айыл, анан Сыны айыл чогуу бир айыл өкмөтпүз. Жалпысынан бир 15 бала келгенбиз. Анан ушу бүгүнкү ушу ынтымак кечеди абдан жакшы идея. Ошо Таш-Көмүр шаарынын 1980-жылы туулган классташтар жакшы идея ойлоп, жакшы иш уюштурушту. Анан эми бул жерде бизде да анча-мынча сунуштар бар. Азыр эми сүйлөшүп балдар менен ар бир айыл өкмөттөн же райондордон бириктирип бирден баланы шайласак, бекитсек, анан жанагындай ынтымак шайларын кыла турган болсок, ошолор менен сүйлөшүп чогуу деген ойлорубуз бар. Андан сырткары анан ушундай кечеде спортивный андай оюндарды кыла турган болсок, кайсысын кылабыз, кандай кылабыз, ошолордон макулдашып бүгүн чечишип берсек жакшы болот эле. Менин атым Марат. Анан бул жакта тургандар менин бүт классташтарым. Карай сүйлөй тургандарына берейин, а? Анда Кызыл Туу айыл өкмөтүндө 1980-жыл туулган классташтар бар эле. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Баарыңыздарга Алланын ырайымы, рахматы, мээрими болсун. Жүрөктүн түпкүрүнөн пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Ушул сөздүн башында бир айтып кетейин, пайгамбарыбыздан бир хадис бар. Инсандар бейишке кирбек, ыймандуу болмоюнча, бири-бирин жакшы көрмөйүнчө дейт да. Ошол сыяктуу мына бүгүн Таш-Көмүрлүк досторубуз аябай жакшы нерсени баштады. Мына кирип келгенде эле биринчи очередь дасторкондон билинип турат. Мына жакшы нерсе мененчи. Ушул саамалыкка, ушу балдарга, өткүзүп аткан балдарга ушул жерге келип сый көрүп отурган ушу баарыңыздарга Аллах Таала ыраазы болсун. Биз ушул Кызыл Туу айыл өкмөтүнөн эки представитель келдик. Анча-мынча балдарыбыз келе албай калды. Баарыңыздарга ушу Кызыл Туу айыл өкмөтүнөн, Сарчелек коругунан, Аркыт айылында жашаган балдардын атынан салам айтабыз. Ушул саамалыкта биз дагы ушул айыл өкмөттүн башка дагы достордун сөздөрүнө, каалоо тилектерине кошулуп, кийинки саамалыктарда дагы кимдерге берилсе, Кудайым насип кылса, катышууга дайым даярбыз. Рахмат силерге, Таш Көмүрлүк достор. Чоң рахмат. Келиңиздер, орундуктардан орун алыңыздар. Агалар, бизде дагы мындай сунуш бар азыр. Ар бир жылкыдан, мына ушу ар бир класстан экиден лидер келип, номериңиздерди калтырып кетиңиздер. Бул жерде общий группа ачабыз дешип атат. Группага номериңиздерди калтырасыздар. Мына могул жерге биз азыр барак менен ручка коебуз. Экиден келип номериңиздерди жазасыздар. Ошол номер менен общий группа ачабыз дейт. Түшүнүп атасыздар? Ар бир эмеден, топтон, ар бир айылдан экиден кара. Анан тушуна кайсы айылдан экенин аттарыңыздарды жазып коесуздар. Урматтуу туугандар, келиңиздер, албетте биз бул жака куттуктоо сөздү чакыралы. Кара Суу айыл өкмөтүнөн келген, айыл аймагынан келген Майрамбек агабыз, Бакыт агабыз баштаган жамаат, жалпы жамаатыңыздар менен келип бериңиздер. Майрамбек ага, Бакыт агалар, келип бериңиздер. Ар бир топтон бирден, азыр бул жерде аккордеон дагы бар, комуз бар, таланттууларыбыз бар болуш керек негизи. Ар бир класстан бир шустрый болот негизи. Э? Негизи болот да, ар бир класстан бир шустрый бар чыгат. Барбы бул жерде? Жөн гана сөзгө чыгып, кайра отурбай, мындай бир шаңдураак өткөрөлү аракет кылып. Ортобуздан бир ырдап кичине. Анча-мынча бул жактан добрыйлар болсо кыстыр-кыстыр болуп калышы мүмкүн кичине. Бирөөнү дайындап койсоңор, ар бир топтон бирден. Аккордеон бар, комуз бар. Же бир анекдоттор айтып койсоңуздар болот. Кара, келиңиздер, кимден баштайбыз? Красавчиктерден барбы? Арасында. Жүрүңүз, эң эле красавчик сиз окшойсуз. Ассаламу алейкум. Урматтуу ушу кеченин катышуучулары, ошондой эле жердеги Таш Көмүрлүк достор, силерге биринчиден Аллах Таала ыраазы болсун. Ушунча баланын башын бириктирип, ниетиңерге ушул мындан ары дагы ынтымагыбыз бириктүү болсо экен, мындан ары дагы ушундай кечелерде чогуу таанышып, билишип алсак экен деп уюштуруп атасыздар. Кудайым ыраазы болсун силерден биринчиден. Экинчиден, пайгамбарыбыздын хадисинен баштайм. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иннамал амалу биннияти дейт пайгамбарыбыз. Албетте ар бир иш аракеттер ниетке жараша дейт. Мына ушул ниет түз боло турган болсо, Аллах Таала дагы ушул ниетти ишке ашырганга бизге бир мүмкүнчүлүк берет. Ошондуктан бул ниет мындан ары дагы улана берет деген ойдобуз биз. Андан кийин мына баардык нерсе жакшылыктар менен аякташын, баарыбыз тилектеш болуп, баарыбыз ошол нерсени көңүлүбүзгө туюп турабыз. Ошондуктан бир жакшылык, соо иштерде дагы ушундай бири-бирибизге жардам берип, ошол жакшы иштерде дагы уюштун иштерин кылып, бир сооп амалдарды кылганга дагы биз бири-бирибизди колдоп турсак. Андан кийин мына оюн кечелер деп атат, ошол оюн кечелер дагы, мына дасторкондор дагы бир жакшылыктарга, дайыма жакшылыктарга жайып турса, Таш Көмүрлүк дос балдарга дагы бир жолу Кара Суунун атынан, Кара Суу айыл өкмөтүнүн атынан, балдардын атынан ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге дагы. Аллахым ыраазы болсун. Менин атым, мен Кара Суу айыл өкмөтүнөн болом, менин атым Калмырза. Салам алейкум. Шумаликин төөлөрү, баарына Кара Суулук жигиттерине салам. Мен эле Таш көмүрдүн 80-деги биздин атыбыздан силерге ыраазычылык, жакшы маалымат баштадыңар. Мындан ары ушул мааракени калтырбай, баарыбыз улантып кетели. Тынч болгула, аман болгула, баарыңарды. Ассаламу алейкум, классташтар, силерге чоң рахмат. Мындан кийин дагы ушул кубаныбыз жакшы болуп, ушундай кечелерди уюштуруп жүрө берели. Баарыбызга тынччылык, ынтымак, береке боло берсин. Өзүңүздөргө чоң рахмат. Мындай кечелерди уюштуруп, Кудай кааласа, ынтымакта жүрө берели. Каракчылык кылабыз. Менин атым Эсен. Дагы барбыз? Болду. Рахмат, орундуктардан болсо анан эки лидерлер калып, номерлериңиздерди таштап кетесиздер, э? Бардыгы бирдей. Берилген окшойт бул жолу. Урматтуу туугандар, келиңиздер, албетте, бул жака кайрадан эле куттуктоо сөзүнө чакыралы. Кызыл Жар айыл аймагынан келип отурган Бекжан агабыз баштаган жаамат, жалпы жааматыңыздар менен чакырабыз, келиңиздер. Сөз кезеги Кызыл Жар айылынан келген жалпы агаларыбыз болсун, кана келиңиздер, кимден баштайсыз? Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу классташтар. Бүгүн аябай чоң саамалык иш чара болуп атат. Таш Көмүр шаарында мындай иш чараны баштоо, демилге көтөрүп, уюштуруу өтө чоң эрдик талап кылат. Ошол иш чарага баштоого бел байлап, башында турган Төлөн, Эрназар, жалпы эле ушу Таш Көмүрдүн биздин классташтарга терең ыраазычылык билдиребиз. Анан жалпыңыздарды бүгүнкү иш чарада көрүшкөнүбүзгө кубанычтабыз. Бүгүнкү ак калпак майрамга туш келип отурат. Башыбыздан ак калпак түшпөй, ар дайым Ала Тоодой бийик болуп жүрө берели. Ынтымагыбыз бекем болсун. Ал эми биздин Уч Коргон айыл өкмөтү деп коебуз. Аксы районундагы чоң айыл өкмөттөрдүн бири. Бул жерде 7 мектеп бар. Ар бир мектептен жок дегенде 20-30дан балдар бүткөнбүз да. Анын шартка байланыштуу азыраак келдик. Ошондуктан ар мектептен же бир участкадан бирден сөз сүйлөөгө уруксат бериңиздер. Ассаламу алейкум, 1980 жылкы классташтар. Биринчиден баарыңарга Кызыл Жардын 80дердин атынан ысык салам айтабыз. Таанышканыбыздан кубанычтабыз. Ошондой эле ушул Таш Көмүр 80дердин жамаатына чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушундай чоң мааракени баштап, чоң ынтымак ишин баштап бергенине жана улантууга биз дагы кошулабыз. Ошондой эле ушун менен эле таркап кетпей, Кудай кааласа, группа ачылып калса, чүчү кулак кылып, жылына бир жолу кандай анан жамаат чечсе, ошону бир эстафета кылып, жанагы мындан алдын айтылып кеткен бүт спорттук оюндарбы, кандай иш чаралар болот, ошолорго биз дайыма кошулабыз. Анан ынтымагыбыз үзүлбөсүн, кай жерде болбосок дайыма бири бирибизге саламыбыз түз болуп учурашып жүрөлү. Өмүр кыска экен, баягы курдулар айткандай качагар болуп кала элек да, пока ден соолук жакшылыкта нар жакка чыгып жолугуп турайлы бири бирибиз менен. Ассаламу алейкум, бүгүнкү кеченин коноктору. Бул жерде биринчи баса белгилеп кетчү ушу Таш Көмүрлүк классташтар, биз мына балдарды чындыгында тааныбайт экенбиз. Мына бүгүн таанышуу кече болуп атат. Кимибиз кайсыл айылдан келсек да, кайсыл айыл өкмөттөн келсек дагы чоң мүмкүнчүлүк жаралып отурат. Ошо мүмкүнчүлүктү жаратып аткан ошо Таш Көмүрлүк досторго, классташтарга ыраазычылык билдиребиз кыздарыбыздын атынан. Анан бул жерде көп нерселер болот, эми ар бирөөбүз оюбузду айтып отурсак көпкө созулуп кете тургандай. Силерге кааларым эмне? Чын ден соолук, мына жок дегенде өң көрсө жүз таят дегендей бири бирибизди өңдөн болсо дагы атыбызды. Толук жаттай албасак дагы, өңдөн таанып калабыз. Ошентип, жок дегенде алыста жүрөбүз, сыртта жүрөбүз, бири бирибизди көргөндө учурашып, классташ эле деп, ошондой мүмкүнчүлүк бүгүн пайда болуп отурат да. Биз Бишкекте мына могу Нияз деген досум, биз кумдан болобуз. Бирок кумда жашасак дагы, биз ошо азыркы жашоо боюнча Бишкекте турабыз. Бирок ошол таш көмүрлүк балдар, достор чогултуп аткан экен деп, биз дагы сүйүнүп, сүйүндүгү атайын ошол жактан келдик, балдар. Ассаламу алейкум. Биринчиден, ушул кечени уюштурган таш көмүрлүктөргө чоң рахмат. Баарыбыздын башыбызды бириктирип, достук түндүрүп, Кудай кааласа, мындан ары дагы бул мындай кечелерибиз көптөө улана беришин тилектешпиз. Кызыл Жардын атынан баарыңарга чоң чоң салам. Бири бирибизди таанып, билип, бөлүшүп, баягы жер тоголок деп баары көрүшөбүз. Ушундай кечелерди улана беришин баарыбыз тилектешпиз. Менин атым Шайнур. Кызыл Жардын калкабы. Таанышканыбыз үчүн ыраазымын. Достор, катыраак катыраак сүйлөсөңүз. Ошо, достор, ушу Ташкент досторго терең ыраазыбыз. 80дердин башын бириктирип, чыга берип, Алла ыраазы болсун. Ошо, достор, кыска нуска. Туугандар, кичине кыстырма кылып кетейин да. Биздин ошо Кызыл Жардык 80дердин атынан бул сунуш да, жанагы чүчү кулак боюнча. Жок дегенде могу немени жүрөлгөнү бир жылда бир кылабызбы, анан дагы неме кылабыз. Анан биздин дагы башыбызды дайыма бир бириктирип жүргөн. Мен өзүм дагы Таш көмүрдө 5 жыл окугам. Таш көмүрдүн 80дерин жакшы эле тааныйм. Кербенде дагы окуганбыз, биз мына бул жерде лицейден бүткөнбүз 97-жылы. Мына ушул жерде бир 4-5 отурабыз. Кызыл Көлдөн келгендер бар, дагы Ак Суудан келгендер бар, Кербенде окугандар бар. Анан кийин баардыгыңар менен мындай жүзбө-жүз таанышып эсте калбайт экен, мүмкүнчүлүк жок экен. Анан могу уюштуруучулардын биз суранып кетет элек, уюштуруучулар ушу могу неме дискти неме кылып таркатып берсеңер, ошодон биз эстеп наркы кылып калабыз да. Ошо сурабыз. Эми баягы классташты көргөндө, тең түштү, тең түш көргөндө жанагы бир классташыбыз ырдап кетти. Тектир, тектир, тектир саз деп. Но Нияз досубуз да бир ырдесе кылып кетсин, а? Ой, аккордеон бар, Нияз. Кана келиңиздер. Көп жыл болду, жана кызыктуу досубуз сөзүн өтөп кетти деп мен кыягын кошуп коеюн, эсимде калган Чубак Сатаев, тектир саз. Тектир, тектир, саз. Рахмат, келиңиздер, орундуктардан орун алып бериңиздер. Номериңиздерди калтырып кетет. Бири Умаркулов Аскар агабызды чакырайын, жагымдуу жакшылык чыгармасын жаңыртсын. Аскар аба, келип бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу 80-жылкы үкөлөрүм, бүгүнкү жолугушууңар кут болсун. Баарыбызга алдыда келе жаткан майрамдар, мынакей бул ай өткөндөн кийин орозо майрамдар келип атат, баарыбызга насип этсин. Ушу сиздерге арнап жаштыгыбызды эске салып, баягы Алдыманов Төрөбековдун 5 Б классы деген бир жакшы ыры болор эле, ошону бир эске салып ырдап кетейин. Келиңиздер, урматтуу коноктор. Класска сен отурган, сен отурган, сен отурган эки бурчтан эки ордун боло турган, боло турган, эй, боло турган. Окшоп кетет ошол күн сенсиз мага. Өткөн өмүрдө керге коротулган. Оянтыным мен сени сүйүп жүрдүм, сүйүп жүрдүм, сүйүп жүрдүм. Сүймөк тургай кызганып жүрүптүрмүн, жүрүптүрмүн, эй, жүрүптүрмүн. Сөзүңдөн мамилең мага гана. Hey, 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 мага гана. Башкаларга жаркылдап күлүп жүрдүм, башкаларга жаркылдап күлүп жүрдүм. Сүйөм десем капыстан жолдон элең, жолдон элең, ай, жолдон элең. Ыйлайдың шолоктоп сен шондон эге, шондон эге, эй, шондон эге. Бул окуя, бул иштер көп жыл мурун. Эй, hey, hey, көп жыл мурун 5 класста болгон эле, 5 класста болгон эле. Бул окуя, бул иштер көп жыл мурун. Эй, hey, hey, көп жыл мурун 5 класста болгон эле, 5 класста болгон эле, эй, болгон эле. Чоң рахмат. Ардактуу меймандар, тамагыңыздардан баштайлы. Андыктан биз бул жака кайрадан эле куттуктоо сөзүн чакырып өтөлү. Каракөл шаарынан келген Нурлан агабыз, Исхак агабыз, Болсунбек агабыз, Мирлан агаларыбыз баштаган жамаат, жалпы жамаатыңыздар менен келип бериңиздер. Каракөл шаарынан келип отурган агаларыбыз, келип бериңиздер. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Достор жана классташтар. Биз Каракөл шаарынан келдик. Төртөөбүз эле келдик, калганы кечте экен. Аларды алып баса берсек, свет өчүп калгызбай да. Калтырып баса бербей айтабыз силерге. Эмне дейбиз? Мына уюштуруучуларга төлөнгөн. Алла ыраазы болсун. Ушунча адамдын башын бириктирип, мына мындай нерсе историяда болгон эмес, чогулган болушу мүмкүн. Бир 3 айыл өкмөт чогулушу мүмкүн 80де, эми башка жылдарда. Мындай өзү Кыргызстанда да, дүйнө жүзүндө жок болсо керек, биз ошол чогулуп атабыз да. Бул жакшы. Мына төлөнгө чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Үй бүлөсүнө, ушу жалпы эле Таш көмүрдүн 80дерине. Анан эмне дейбиз? Мынау ар бир өзүнүн жеке ойлорун айтып кетет. Мен да бир жеке оюмду айтып коеюн. Мындай ашты бир жылда бир кылса жакшы болот. Анан оюн жоокторду бир 2 айда же бир кварталда бир, мына футболисти бар, волейболисти бар, эки спортту деле бирдей алып жүрсө болот да. Анан фонд түзүлсө, фондко акча чогулса, ошо фонддон деле чогулуп турсак жакшы болот да. Анан бир жылда десек сууп кетебиз, чынын айткандачы. Жолугушуу оюн зоок менен жолугуп турсак, ынтымагыбыз кичине күчөйт да. А мындай ашты бир жылда бир чогулуп биригип турсак болот да. Анан жанагы аксы тарап жактан айтып кеткен дос, бул жерде футболист бар, анан футболист бар, калганы барбай калат деген үчүн, бирокчу. А мындай ашка бергенде уже баардыгыбыз келет экенбиз да. А топта, топ ашка, топташка тепкенге барсак, баарын көрүшөбүз да, ошол айыл менен кайсы шаарга барсак дагы бири бирибиз менен көрүшүп турабыз. Эми биз Каракөл жолдун боюндабыз, биз көбүрөөк көрүшөбүз баарыңар мененчи. Эмеде Курсайдан баштап Токтогулга чейинки трассада калып калсаңар, эми Кудай сактасын, эми бузулбасын, азыр машиненин баары жанып, эми болуп калса трассада даярбыз иншалла. Баарыңарга жардам көргөзгөндө. Менин атым Нурлан. Эми Каракөлдө Нурлан десе эч ким тааныбайт, Дүйшө дейт да мени баардыгычы каракөлдүктөр. Ошо достор, 80-жылкылар башыбызды эми мынтип сүйлөп эле кетип чачырап кетиш максат эмес да. Мындан ары дагы эми ушул баштарыбызды, жүрөктөрүбүздү бириктиргенге аракет кылалы иншалла. Канчалык бириктүү болсок, ошончолук бекем болобуз. Мен ойлоп атам, азыр ушунчаны көрүп эле ушу Кыргызстан бөлүшсө эле башка зат, биз тезирээк мынтип турушпай окшойбуз депчи. Ошо жакшылык болсун, үй-бүлө, ата энеңер менен, бала чакалар менен аман болгула, бизге кырсык келбесин, орус ыркыбабыз болсун бизде. Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн, жакшылыктар гана болсун бизде. Ошо достор, Алла ыраазы болсун. Мен абдан кубанычтамын баардыгыңызга. Мен баардыгыңызды атынан азыр эле биз чөтөктөр менен тааныштым, бирок атын кайта эле унутуп койдум да. Эми баягы жүз көрүшкөндө жүздөн таанышабыз да. Ар жакта жүрүп калып калсаң, мына бир тууганым бар экен деп мен билем мындан арычы. Эми мынага чейин канча бардык, Аслан Буркко, наркы Чаткалга чейин барып иштеп келгенбиз, тааныч эмеспиз да. Мына Асланды мен билем, мен эми смело барып, мен бир тууганым бар дейм да бул жерде. Барам, кирем, отурам, ичип, жейм, бергенин жейм, ичип кетем, жейм. Бизде да ушундай. Мындан ары ынтымагыбыз өчүшүн, бекем болсун, талашканыбыз только сый болсун, а жигиттер, а? Жакшылык болсун. Молодцы. Рахмат, Таш көмүр. Балдарга да өз төртөөбүз келгенбиз, төртөө тең эле кичинеден сөз сүйлөп койсун, а? Ассалому алейкум. 80-жылкылар, классташтар, достор. Таш көмүрдүн 80-жылкы ушу досторго Алла ыраазы болсун, рахмат, ушунча бириктирип, башыбызды бириктирип, ушундай жерде чогултуп отурат. Мындан ары да жакшы ийгиликтерге жетишели. Ар дайым бар болойлу, аман болойлу. Баарыңарга ден соолук, узун өмүр, бакыт каалайм үйлөр. Ар дайым жүзүңөрдөн күлкү кетпесин. Кайгы болбой, аман болойлу. Ата эне бүт туугандарга кайрымдуу болойлу. Ар дайым жакшылыктарда жолугушуп жүрө берейин. Ошо Кыргызстандын полный 80дери чогулуп, мындан ары дагы ынтымагыбыз арта берсин. Ар дайым бар болойлу. Жакшылыктар болсун, Алла ыраазы болсун. Ушу баарыңыздарга Алла ыраазы болсун, ден соолук болсун. Хорошо. Келиңиздер, анда эмесе орундуктардан орун алыңыздар. Кийинки сөз кезеги Шамалды Сай шаарчасынан Талайнур Улук аке баштаган жамаатыңыздар менен келип бериңиздер. Ошондой эле Тендик айылынан Анар аке, Рахман аке баштаган жамаатыңыздар дагы чакырабыз, келиңиздер. Келиңиздер, Шамалды Сай шаарчасынан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Классташ достор, жылдаштар. Бүгүн ушу кечени өткөрүп аткан ушу Төлөн досубуз анан 80 жылдык кошкон досторго ошо Төлөн ыраазычылык. Ал эки адамдын башын кошуп бириктирип эме кылышка өтө кыйын ушундай заманда. Аллах ыраазы болсун. Анан биздин ушу кааларыбыз ушул жерде баардык жакшы сөздөр сүйлөнүп атат. Ушу сөздөрүнөн баары бизге дал келет негизи. Туура, Кудай кааласа, ушу бир жылда бир ушундай ынтымак отуруш кылып, андан кийин ушу спорт мелдештерин кылып турсак да болот. Биз забыз, Шамалжай, Тенгиз, ушу биз забыз да, анан дагы бир жакшы телефон деген атты, досум, сен сүйлөп турчу. Ассаламу алейкум. 80-жылкы достор. Мен баардыгыңарга ден соолук каалайм. Иштериңерге ийгилик, баардык жакшылыктарды каалайм. Биринчиден ыраазычылык билдирип кетейин, таш көмүрлүк биздин досторго, Төлөн, Элназар, анан ошо баардык ушу таш көмүрлүк 80-жылкы досторго баардыгына ыраазыбыз. Ушу 80-жылкы ушул региондун 80 жылкыларын топтоп, баардыгыбызга сый тамагын берип, ыраазычылык билдирип атканына рахмат силерге, баардыгыңарга. Достор, таш көмүрлүктөр, рахмат силерге. Анан силерге тааныштырып кетейин. Шамалсай, мен атым Талайнур, Шамалсай шаарчасынан болом. Биз Таш Көмүр шаарына караштуу Шамалсай шаарчасынан болобуз. Анан Кудуксай айылы бар, Жыйырманчы айылы бар. Жыйырманчыда бир мектеп бар, Шамалсайда үч мектеп бар. Ошол жерден келген бүт Шамалсай, Кудуксай, Жыйырманчыдан 80 жылкы балдар, аркабызда турган биздин баатырлар ушу 80 жылкы балдар. Ошол региондун. Баардыгыңарга ден соолук, иштериңерге ийгилик. Рахмат, алыстан келген 80 жылкылар ушу регион 80 жылкылар топтолуп атат деп келгениңерге рахмат. Ушундай иш чаралар көп боло берсин, Кудай кааласа. Досум айткандай, биз ошол иш чараларга кошулабыз. Спорт өзүбүз 80 жылдар баардыгы эле спортсмен. Ошондо спорт эмеге колубузду көтөрөбүз, кошулабыз баардыгыбыз, Кудай кааласа. Жанагы биз дагы сунуш кылып кетели, көп эле баягы жылдагылар, инилерибиз, бизден улуу акелерибиз эме жанагы көбүнчө баягы футболго угушат экен да. Биз дагы сунуш кылабыз, может, баягы Эрназар досум айткандай, айылдагылар основной баягы футболго көбүрөөк кызыгбайт, бирок волейболдон ал булар Кыргызстан чемпиону болуп жүрүт да. Ошондой волейбол болсо дагы, футбол болсо дагы аябай жакшы болот эле. Бизден сунуш да. Ушундай иш чаралар, Кудай кааласа, болсо, биз дагы, бизге дагы берсеңер, биз дагы, Кудай кааласа, даярбыз. Анан жанагы бир досубуз айтып кетти, Чаткалдан, анан бу жерде Кызыл Жардан, Кара Көлдөн досум, Дүйшөн досум айтып кетти. Ошондой эмелер болуп калса, Кудай сактасын, Шамал Сайдан өтүп калсаңар, мындай бир биздин пайдабыз тие турган нерсеге биз дагы даярбыз. Анан 20. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Достор, кишкентилер, алыстан жакындан келген достор. Ушу таш көмүрлүк досторго да бир ыраазычылык. Ушу достордун атынан айтып коеюн, ушу убакыттан пайдаланып, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, силерге да Алла ыраазы болсун, эл тынччылык болсун. Ушу элди жерибизде тынччылык болсун. Ушу баардык жакшылык неаматтар берип жаткан Аллахка чексиз мактоолор, шүгүрлөр айтабыз. Бул дагы Алланын жакшылык неаматтары, Кудай кааласа. Мындан ары дагы жакшылыктар болсун, ушундай иш чараларды, Кудай кааласа, биз дагы колдойбуз. Биз дагы ошол убакыт келгенде, достор айткандай, даярбыз баардык нерсегечи. Тикелей туруп турабыз, Кудай кааласа. Рахмат. Кичине атым Нурбек, Кудус айылынан болобуз. Ушу бияк достор, классташ досторум Теңдик айылынан. Рахмат. Достор. Чоң рахмат сиздерге дагы. Келиңиздер, орундуктардан орун алыңыздар. Келиңиз. Келиңиз, аге. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Жалаң классташтар келесиз бул жерге. Көптөн бери ушу намаз окуп калганым себептүү. Мындай таланттар токтоп калган жаштык кезде элечи. Эми сүйүү жөнүндө эле ырлар да. Алыстан жүрүп элесиңди сагынам, мен айланып кетким келбей жаныңдан. Аргасыздан мен Кудайга жалынам, айрылбачы сүйгөнүм жалгыз рахаттан. Балдыран сүйгөндөр болсун үйүңөрдө, үйүңөрдө тынчтык, ынтымак ырыс кеч. Бакталай. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Андыктан сиздерге жалпыңыздарга жарым сааттык тыныгуу беребиз. Бири-бириңиздер менен баарлашканча, сүйлөшкөнчө, таанышканча, эшикке чыга тургандар эшикке чыгып келип, бири-бириңиздер менен таанышып, сүйлөшүп, жарым сааттан кийин, ровно жарым сааттан кайра кирип, сөз кезеги улантабыз кайра. Эчтеке чечилбей калат. Убакыт өтө тар. Рас, бул жерде өткүзүп аткан балдар мына Төлөн. Сиздер өткүзүп аткан экенсиңер, сиздер кандай максатта бизди топтодуңар ушуну? Артына жайгызып, нелерди дагы кыласыңар, качан бизди кой бересиңер, ушуга чейин айтып берсең, анан кийинкилер анан чечебиз калган. Бүгүнкү микрофонду айтса, бүгүнкү максатыбыздын бүгүнкү чогулганы кругту чоңойтолу, кругту чоңойтолу. Бүгүн оюн поюн жок, балдар. Оюн поюн жок, бул биринчиси. Анан эми азыр мына эстафета ноду аз башталып калды го, жана чучугулак тартабыз деп. Биз действительно чындыгында учаны алып койбоп турук, учаны. Азыр мыногу ойноп туруп ким ала турган болсо, биз азыр бир улак айтсак, улакты эч ким машинага салып кетпейт. Биз улактын акчасын беребиз ким алды азырчы. Ошол барат дагы өзүнүн айылында балдар менен отуруп кеңешип, ошол улакты союп жеп, бир дуа кылып коюшат. Болду, ошол неме өтөт да. Ошондой кылып ойлонуп атып, биз ортого салабыз. Анан оюн боюнча ар бир район өзүнүн каалаган оюнун кылып берсин. Ал оюнду азыр кое турган болсок, мен мисалы үчүн күрөшөт элем дешим мүмкүн, мен гира көтөрөм дешим мүмкүн, бирөө турник азынам дейт. Анда болбой калат. Оюнду кайсы район өзүнүн каалаган оюнун кылсын, биз ойнобосок да барып ошол жерде тамаша көрүп, күбө болуп кеткенбиз жакшы. Майли, элдерди чакырып кыла берели. Улакчылар чакырып кыла берели. Анткени 80дердин улагы деп туруп, эң улакчылар катыша берет. Бул баягы көп түкүрсө көл болот. Бизге азыр мындай сезилген ошол район чогулганда ал мындай эле болуп калат, чоң улак деле өтүп калат аядачы. Аш башы менен болот. Эмеге да карайбыз. Эми жазга маал, күзгө маал деп атырык да. Жазга маал мына күн жылып калса, талаада болгон жакшы бизге. Может, талаада уюштурабыз. Не обязательно кафе, не обязательно жана шан-шөкөттүн кереги жок, мисалы. Аш кылып мындай малкер союп, жакшынакай талаада өткүзсөк да жакшы болот да. Ошол биздин максат ошол. Мен оюм ошол. Оюм анан ошол негизинде бир чакырып, ушу достор менен бир кеңешейли. Биз эч нерсени тыянак чыгарган жокпуз. Ушул балдар келсе, бир ортого салсак бир кеңешти. Анан ортодо чечилсе деген максат менен чакырдык да, достор. Мен оюм ошондой. Айлантып тарт, Нурбат, айлантып тарт. Оюм жакшы болмок экен. Эми Төлөн таанышкан эсепте. Мага да бир сөз бересиңер, балдар, э? Биз классташтар мына тең бизди 80дер чындыгында олимпийский жылбызда бардык жагынан эле балдар бар. Спорттун көп түрү бар, бардык өнөрлөрү бар, балдар биздин арабызда турат сөзсүз түрдө. Анан бул жерде мына азыр Төлөгөнгө сөз берип, оюн максатын уктук, главное башын бириктирсек, анан ар бир адамдын идеясын угуп, бир немеге келсек деген ойду камтып кетти. Эми мен жеке өзүмдүн оюм, баягы спорт деген айткан оңой, аны жасаш кыйын да, бирок чындыгындачы. Анан ошон үчүн биз бир жылда бир отурабызбы, бир жыл кеч болуп кетет деп атасыңар. 6 айда болот, 2 квартал отурабызбы бир жылда, ошону көчүрөтүп биз өткөзсөк кандай немеде болот?